Өзгөчө килемдер экен, дорожкалар окшойт. Түркмөнстандыкы. Бул мешогу менен алса дагы, баардыгына бир баада беребиз. 10 мешок, 20 мешокту муну рассрочка жол менен да берсек болот. Ассалому алейкум, урматтуу «Тез кабар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Амансыздарбы, кандайсыздар? Жаркырап кирип келе жаткан жаңы жылдын астында сиздерге жакшы жаңылыктар менен бөлүшкүм келип турат. Дал ушул менин колумда турган сүлгүлөр, тактап айтканда, өзүбүздүн тил менен айтканда, чарчыктар, бет арчуулар сиздерди күтүүдө. Сапаттуусу жана арзаны келип түштү. Кайсыл жерге келди? Мен сиздерге толугураак маалымат бере кетейин. Бул жердин дареги Ош шаары, Ош району. Буга чейин сиздерге 4-5 күн болуп калды, дал ушул жерден бул катардагы килемдерди дагы тартып көрсөткөнбүз. Бул жерден адам кадамы үзүлбөй жатат. Убакыт өткөн сайын, мүнөт сайын адамдар кирип чыгып соода кылып жаткан учуру дал ушул арзан жана сапаттуу, Түркмөнстандан түз Ошко келип түшкөн ушул бет арчуулар, сүлгүлөр сиздерди күтүүдө. Андыктан чамдаңыздар. Сарысы бар экен, мына, көк түстүү, дагы башка түстүү. Мына, каалагандай размерде, каалаган түстө оптом жана жеке алсаңыздар болот, дааналап дагы алсаңыздар болот, баасы бирдей. Кызыктын баардыгы алдыда. Анда сиздерге келүү жолдорун көчө тараптан дагы көрсөтөлү. Андан кийин бул жерден Кубан мырза менен, ушул чарчыктарды, сүлгүлөрдү жана килемдерди алып келген Кубан мырза менен кенен маек кылабыз. Андыктан жакшы жаңылыктар бар, достор. Жаңы жылдын астында жакшы маанайда тосолу жүрүңүздөр. Сиздерге көчө тараптан даректерин көрсөтөбүз. Мына, урматтуу достор, өзүңүздөр жакшы билген Ош шаарындагы, Ош районундагы Үч ача жолду билесиздер. Эгерде сиздер Келечек тараптан Масалиев көчөсү менен келген болсоңуздар, солго бурулсаңыздар, «Мээрим» жана «Сезим» ресторанынын жанынан солго кирсеңиздер, 125-маршруттук каттам акыркы аялдамасы. Андан түз келсеңиздер, Ош районундагы Чынар терек, аны да жакшы билесиздер. Мындан түз кетсеңиздер, ХБК тарапка бет аласыздар. Ал эми андан түз эле бул жака келсеңиздер, Жоролор банясы бар, аны да жакшы билесиздер. Ушул Жоролор банясына келе жатканда жолдун оң тарабында, бул жерде «Элина» бильярд клубунун астында жайгашкан түркмен текстиль килемдери турат. Караңыздар, эми ушул жерге кирип бара бересиздер. Жакшы жаңылыктар бар, арзан жана сапаттуу бет арчуулары, сүлгүлөр келген, аны көрсөтөбүз. Анан мына портерлерди көрдүңүздөрбү? Катар катар портерлер келип, бир канча товар таштап кетишти. Килемдер келди, достор. Сиздер дагы үйүңүздөргө жакшы, өзгөчө килемдерди салып, үйдүн ажарын ачам десеңиздер, келе бересиздер. Азыр үч портер келиптир, жүктөрүн түшүрүп жатат. Буга чейин дагы үч төрт портер жүк келген болчу. Мынакей, опа, башкача, өзгөчө килемдер экен, дорожкалар окшойт. Мынакей, бул жерде Кубан мырза бизди күтүп жаткан. Азыр Кубан мырза менен кеңири маектешебиз. Каякта калды? А, Кубан ака, кандайсыз, жакшысызбы? Кудайыма шүгүр. Амансызбы? Элдер жаман көп го. Болуп атат акырында. Соода жакшы болуп атабы? Болуп атат, жакшы. Сонун. Килемдер дагы келип атат экен. Килемдер келип атат. Жаңылары. Бүгүнкү тарткандар калбады да, ошондон кичине бир эки адамдарга алышты сата тургандар анан. Жанагы бет арчы сүлгүлөр келди дедиңиз, чарчыктар. Ошол боюнча биздин катталуучуларга бир катар маалымат бере кетсеңиз. Арзан дедиңиз эле. Могу сүлгүлөр келди. Булар Түркмөнстандыкы. Өткөндө күтүп атып, кичине жолдо болуп кармалып калды эле. Булар дүң баада сатылат. Бирден дагы, ондон дагы, бул мешогу менен алса дагы, баардыгына бир баада беребиз. Айырмасы жок. Айырмасы жок, канча суммага алса деле бир баада да. Ошонун бул 40ка 70 размерлерин 100 сомдон койдук. 40ка 70 дегениңиз, азыр жазып көрсөтөлү. Бул жагы 70 экен, а бул жагы? 40тыгы. 40. Узун туурасы мына. Жакшы. Бунун өңдөрү түрлүүсү менен бар, беш түрү менен бар. Баардыгы 40 000 штукта түштү дагы бизге. 40 000 штук? Количествода 40 000 штук бар азыр. Ойбой. Баары бир фура түшүргөн. Бунун эң кичинекей размери ушул. Андан бияка өтсөк, андан чоңураактары. Бул размерлер бар. Мунун расцветкасы менен. Размерлери 40ка 70 экен, э? Жок, булар 50ге 90дуктар, чоңураактары. Булар 150 сомдон. 150 сомдон? 150 сомдон койдук. Булар таза ХБ. Бул, мисалы үчүн, колдонгондо чаң да чыкпайт, сууну тартып алышы да жакшы. Бетиңди тазартат тең, э? Тазартат. Муну баягы басып басып эле эме кылсаңыздар. Жакшы. Мунун дагы өңдөрү бар, мына биякта количествода бар. Бүт баардыгын тапса болот. Бүт баардыгын тапса болот. Эми бул мына 100 сомдуктун, 150 сомдук, 200 сомдуктун айырмасы материалында жок, баардыгы бирдей. Бирдей. Болгону көлөмүндө. Көлөмүнү, чоңдугу, кичинекей. Чоңдугу, узун туурасында, э? Жакшы, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, сарысы бар, башкасы бар, бүт баардыгын, көгүн, жашылын тапсаңыздар болот экен. Андан кийинки бул катардагы? Андан кийинкилерди болсо, булар 1,40ка, булар болсо 1,40ка 70тиктер. Булар 1,40ка 70тиктер. Мунун баасы 270 сомго коюлду. Бирден алса деле, жанагындай көп суммада алса деле, ошол баада, бир баага койдук. Мисалы, могул сүлгүлөр Дордойдо 290, 300дөн оптомго чейин сатылат. Биз эми баягы бирөөнүн соодасын айтпайлык, ошол баада биз Дордойдон да кичине ылдыйраак кылып бааны койдук. Себеби баягы биз муну сатып түгөтүп, биз дагы эмки айларда, буюрса, баягы Түркмөнстан шейшептерин былтыр тартканбыз, ошолор товарлар келет. Ушул жерде, э? Ушул жерде. Ошол дагы келеби? Ошол заводдон, ошол жактан келди. Түркмөн. Буюрса, эмки айдын аягы менен жетпей келип калат дагы, буюрса, бизге. Сонун. Жакшы, элдерге маалымат беребиз ошол тууралуу. Бул дагы каалагандай түстө алсаңыздар болот экен. Бул жанагы жуунуп чыкканыңыздардан кийин бүт денеңиздерге жеткидей. Булар ванныйлар, мына, чоң сүлгүлөр. Караңыздар, бул размери канча? 1,40ка 70. 1,40ка 70 экен. 70тиктер. Узуну 1,40 экен. Бул да ошо түркмөнстандык, бир эле заводдон, бир эле жерден келген. Жакшы. Мунун дагы, мына, өңдөр бар: сарыдан бар, көгүштөн бар, коричневый цветтен бар, жашыл цветтен бар, анан хаки цветтен бар. Андан чоңураактары булар 1ге 1,5дыктар. 1ге 1,5. Муну чоң, эң чоң размер ушул. Анан 2 метрликтер бар эле, алар калбады. О, чоң экен. Чоң размерде. Жакшы, мунун баасы канчадан? Бунун баасы болсо 400 сомдон койдук. 400 сомдон. 400 сомдон оптом баасы. Бул оптом баага ошондой койдук. Бул магазин цена өзү негизи магазин бул жерде 800 болсо керек. Магазинде эми эң кеми деген 650дөн. 650. 800 сомдун тегереги турат. 1000 сомго деле эми сатканы бар. Эми өтө магазинде, базарларда бир 700, 650, 800 ушундай сатылат. Орточо баасы ушу 750 сом. Сонун. Анан муну 40 000 даана дедиңиз, э? 40 000 даана. Эми азыр бул майрамдын астына көбүнчөсү бизден азыр подарка менен алып кетип атат. Подаркага деп бул мешок алгандар бар. Көбүнчөсү азыр мешок менен экиден, үчтөн мешок алып кетишип, муну упаковать этип, жанакындай бантик коюп, подарочный кылып, штукка коюп, жанакындай 700, 800дөн кылып, ата энесине бир семьяга төрт бештен кылып, подарка кылып жасап саткандар болуп атат бизден алып. Эми ушул тууралуу да маалымат айтып калды. Биз ошо рассрочка жолу да бар мунун. Ошол жагында биз телефон байланыш таштайбыз, ошого чалып келишсе, биз 10 мешок, 20 мешокту бул рассрочка жол менен да берсек болот. Ал рассрочка жолдору кандай документтер талап кылынат? Муну талапка жанакы килемге айткандай эле, баягыдай паспорт менен келет. Паспорт. Муну через банк менен биз каттатып өткөрүп беребиз. Анан ким карап, баягы акчасы жетпей, үйдө баягы бизнес кылайын десе, иш кылайын десе, акча жетпей аткан болсо, рассрочка жол менен алып, үйдөн өзүнчө упаковать этип, идея кылып, бирден сатып, пайдасын көрүп, кайра эми аны кийинки айларда жаап алса дагы майрамдын алдында. Бул да бир идея да бул. Сонун, идеяга бай адам экенсиз, анан кызганбайт экенсиз. Алуучуларга, өзүңүздүн кардарларыңызга болгон идеяны айтып, бизнестин жолун айтат экенсиз да. Туура эле, достор. Азыр эми жаңы жылда эмне жеп ичкен нерседен көрө мына ушул өмүр бою 2-3 жыл кызмат кыла турган, 5 жылга чейин кызмат кыла турган, дайым колдонуучу сүлгүлөрдү дагы алып, подарка кылсаңыздар болот, белек кылсаңыздар. Ошол мына Кубан ака өзү айткандай, көп болсо бир эки мөмө жемиш кошуп коюңуздар, шоколад кошуп коюңуздар, атыр кошуп коюп, белек кылып жасап сатсаңыздар дагы болот. Мисалы, муну Лейлек жактан кечээ бир эки үч мешок салдык. Аксы жактан заказ кылышты эле. Биз Инстаграм киргиздик эле, ошол жактан заказ кылышып, элден через угуп келгендер бар, заказ кылып, ушу мешоктоп салып ийдик. Алардан да сурасак, ушу Доставкасы дагы бар. Эми азыр бизге айтса, мунун ичин количествосун биз санап туруп эле, ушу Аксыга кеткен бусиктер же болбосо жолго кетип аткан машиналарга биз салып беребиз. Өзүлөрү тосуп алып, ошол жерден кааласа, ушундай подарочный кылып иш кылса болот. Же кимдер региондо иштеген, ушундай полотенце менен иштегендер болсо, бизге чалышса, баасын келишип дагы бере беребиз, жибере беребиз. Кыргызстандын баардык жерине жибере беребиз. Келип да кереги жок бул жерге, бүгүн да айтып. Эми баягы соода баарыбызга тең удобныйраагына карап, ошондой иш кылып атабыз. Жакшы. Эгерде сиздер Кыргызстандын аймагында, эгерде эми Оштон тартып атабыз да, Оштун аймагында же Баткен, Жалал Абад тарапта, айыл аймактагы базарларда иштеп жаткан болсоңуз, болгондо дагы ушундай чарчыктарды, сүлгүлөрдү саткан болсоңуз, анда арзан баада, сапаттуу сүйлөшсөңүздөр болот экен. Ал жагын эми телефон аркылуу сүйлөшөт. Телефон аркылуу өзүбүзчө аны чечип Караңыздар, кандай берешенсиз. Анан эми бул жакта өткөндө тарткандагы килемдер калбаптыр, э? Килемдер бул жерде баары бир 4 метрге чейин круговой, мына П түрүндө тизилген килемдер эле калбады. Азыр ушу бирден катар килем калды. Калбай, анан карлар ошо келип атат. Мына адам кечээ келди, килем калбады эле. Биз эртеңкиге деп бүгүнкү сөз берип эме кылдык. Болгон складтарын жыйнап, ошол жерге түшүрүп, дагы ошону 28ине чейин узартып атабыз баягы эле акцияны. Акцияны баягындай эле рассрочка жолу менен баардыгын ошол эле баадан, даже андан да кичине ылдыйраак кылып түшүрүп эметип атабыз. Жакшы. Булар таза турецкий килемдер. Мына бүгүн бул дорожка тартпадык элек, мына бул дорожканы тартып койсоңуздар. Мынакей, э. Таза булар, жиптери өтө таза килемдерден, жумшак, синтетика кошулбаган. Турциядан түз келет. Турциядан биз ошо түрк тааныш адамдар бар, биз ошолор менен иштешет, ошолордон алып алып келишет. Дорожкалардын түрүн тапсаңыздар болот экен. Эгер чоңураак десеңиздер, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, бул канча, 1,5 метр? Бул 1,60. 1,60тай. 1,60тар. Келе берсе, бааларын санап, тууралап, эми базардан эми баягы ылдыйрыкы баада. Анан буякта мына килемдерди дагы көрүп коюңуздар. Ошо өгүнү айтып элек, мына ушул килемдин мына үчкө төрттөрүн азыр биз өгүнү 7,5га дедик, азыр 6800 сомго да түшүрдүк 3к 4 килемдерди. 3к 4төрдөн мына ошо саналуу эмелери калды. 3к 5тери 10 000ден кылып эме кылып атабыз. Негизи буга чейин канчадан сатылат эле? 3к 4төрдү, буларды биз 9,5дан кем жок эле, азыр ошо 6,5га түшүрдүк. 6,5га. Жакшы. Бул арзандаткандын, арзан сатылып аткандын дагы аз келген рассрочка жолдору 5%, э? 5%. Процент. Мен 5% кылып, ошо сүйлөшүү жол менен азыр ошо бир жылга дедик элек, бир жылга көп эметпей, ошо 6 ай, 3 айга эме кылып атабыз. Бирок ошо элдер макулдугун берип эле алып атышат, жакшы эле. Мына кардарлар келип атышат, азыр ошо күтүп атышат. Азыр да товар түшүп атат. Сонун. Бүгүн ошо бир фура товарды ушул жерге ырастап, буюрса, 28ине чейин дагы улантып, акцияны уланта беребиздер. Урматтуулар, жетишип калдыңыздар. Көрдүңүздөрбү, азыр жана биз тартып баштаганда бул жерде бир 10дой адам бар эле. Анын баардыгы мына сыртка чыгып кетти окшойт. Жаңы келген килемдерди көрүп, жолдон качып туралы. Мынакей, өзүңүздөр күбө болуп турасыздар. Жакшы, сапаттуу, чоң чоң килемдерди ушинтип ташып, тизип атат. Жетишип калыңыздар. Дарегин дагы сиздерге айтып өтөлү: Ош шаары, Ош району, Үч Ача жолдун оң тарапка бурулганда эле, эгерде сиздер Келечек тараптан Масалиев көчөсү менен келгенде эле, Үч Ача жолдун оң тарабына, Жоролор мончосу тарабына буруласыздар. Түркмен текстиль килемдер дүкөнү сиздерди күтөт. Толук эле маалымат берилдиби? Болду, күтөбүз эми клиенттерди 28ине чейин. Рахмат силерге да кызматыңарга. Кубан ака, ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Ушинтип элдин кызматында жүрө бериңиздер, сапаттуу килемдер менен камсыздай бериңиздер. Андан сырткары шейшеп алып келиңиздер. Эмки айга, кудайым буюрса, жолугабыз, шейшепке ушу чакырабыз. Ошондогу кызмат кылып, элдерге көрсөтүп, элдерге кызмат кыла берелик. Болду, кийинки берүүлөрдө жолугушканча, достор, ишиңиздерге ийгилик. Келиңиздер, чарчы алыңыздар, килем алыңыздар. Күтөбүз.